Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата жеке ишкер Мамбетов Бакытбек Марусовичтин демилгеси менен кыргыз алыш күрөшүн элге жайылтуу максатында Ош облусунун Өзгөн шаарында масштабтуу мелдеш өткөрүлдү. Көптөн бери уюштурууну көздөп жүргөн Бакыт Марусовичтин максаты ишке ашып, мелдеш жогорку деңгээлде жыйынтыкталды. Бүгүнкү майрамдагы көңүл бурган машина приздерден көрүнүп турат. Алыш күрөшүн эми өзүңүздөр жакшы билесиздер. Алыш күрөшү мына дүйнөлүк күрөштөрдүн бирине кирип калды. 2003 жылдан бери ФИЛАга мүчө. Мелдештин негизги максаты ата бабаларыбыздан калган алыш күрөшүн кайра жандандыруу болгондуктан эч бир демилгүсүз өзгөчөлүккө ээ болду десек жаңылышпайбыз. Бул демилгени Өзгөн шаарыбызда көп жылдан бери кыргыз күрөшү токтоп калган. Мына өзүңүздөр көрүп болуп атасыздар. Азыр жаш балбандар күрөшүп атат. Ушул жаштарга дайыма Алла Таалам күч кубат берсин, ден соолук берсин. Кыргыз мамлекетибиз өнүксүн. Күрөшкө келген мушкерлер деги эле жалпы катышуучулар жалгыз гана кыргыз элинен чыкпастан кошуна Өзбекстандан, Тажикстандан келген балбандардын катышуусунда өттү. Күрөш Өзбекстандан, Таластан, Жалал абад областынан келген, Аравандан келгендер бардыгы жакшы күрөшүшөт. Күрөш азырынча Кудайга шүгүр, бардыгы өзүбүздүн илгерки күрөш боюнча күрөш болуп атат. Сайыл күрөш болуп атат. Сайыл күрөшүндө ушундай таза күрөш болуш керек. Жан баш эсептелген жок, чалган эсептелген жок, жакшы көтөрүп күрөш болуп атат. Коюлган байгелер тууралуу сөз кыла турган болсок, эки алгачкы орундарга автоунаалар жана экинчи, үчүнчү, төртүнчү орундарга чоң акчалай сыйлыктар каралган. Эгемендүү күнүбүзгө эки машина койдук. Тактап айтып кетсем, 80 килограммга чейинки палондорго биринчи местага автоуна, экинчи местага акчалай сыйлык, үчүнчү, төртүнчү местага акчалай сыйлык. Андан сырткары 100 килограмм, 80 килограммдан жогору. Биринчи местага автоуна, экинчи местага акчалай, үчүнчү местага акчалай, төртүнчү местага акчалай. Андан сырткары бизде айтып коет, сейил күрөш деп коебуз. Кыргыз күрөшү. Ал күрөш эки палбан чыгып күрөшөт. Жыкканы акчалайчылык, жыгылганда акчалайчылык, сүрүлүп келип бир адам калат, ошого бир тай. Мындай атмосферада конокторду сыйлоо албетте жогорку деңгээлде өттү. Эл алдына берекелүү дасторкон жайылып, 100 килограмм Өзгөн палоосу басылып жана албетте оюн зооктор ыр күлкүнүн коштоосунда болду. Атайын чакырылган эстрада жылдыздары элге жакшы маанай тартуулады.